Сөзүмө кулак төшөгүн, байке, сөз айтып алсын жаш балаң. Ушундай заман келиптир азыр, унаасыз жолдо баспаган. Манастын эли бул күндө маршрутка менен каттаган, Айкөлдүн эли бул күндө автобус менен каттаган. Автобус жаман дебеймин, ал жаман дештен жасканам. А бирок Москва, Лондон, Париждей модернизацияланган шаарларда мен метрону көрөм башкадан. Ырасын айтсам, чынында 9 баллдык тыгындан, о мен деген ыйлаганга аз калам. Ой, Манастан калган кыргызга метронун эмне кереги? Эмне кылса бүттү урап, иним, Европа болгуң келеби? Азабың жолдун тыгының, арманың метроң келеби? Метрону таштаң, энечек, менин ук иним, сен эме. Жалындуу кыргыз журтубуз, биздин жер астында эмес беделе. Жортуулга чыккан кыргызбыз, жок, чочутпойт кыргызды жолдогу тыгын дегени. Жол тыгындан качам деп, жеңил жол менен басам деп, жер астындагы метрого жашынбайт кыргыз, себеби. Анда буга эмне дейсиз? Футболист көп чет жакта да, финт жасап, топту тепкилеп, эң мыктылары футболдун Европа жакта көп жүрөт. Дал келсе каршылашынын дарбазасын тешкилеп, кубанып утса финалдан, алар кубокторун өпкүлөп. Алтын топ уткан футболчунуң Ала Тоо качан өстүрөт? Жыргаткан, ой, футболист бизде, байке, жоккоң эсе деп жүрөт. Фейк маалымат, жалган, футболист бизде жок деген. Айыл жака бир барсаң, футболист бизден, ай, ох кенен. Эй, беле. Англия, француз, испандар, алар топ менен ойношсоң, а биз адреналин, от менен. Бизде футбол UFC, бир эле бир ойноп көргөн жок белең? Жүдөмөк Месси, Роналдо бизге окшоп ойносо, досум, жели чыккан топ менен. Эй, BMW, Samsung, iPhone'дой брендтен көрдүм канчону. Бир брендибиз жок дүйнөлүк, биздин эл мынча жалкообу? Ажайып унаа жасайлың, аты болсун Тайтору. Кандай гана керемет, эй, кыргыздын болсоң айфону. Ой, брендке келип такалды метродон чыккан кебучу. Футболист, бренд, метро жок, тажатып сен ушу. Келтирип кийим тиккин да, Адидас, Найк деп сата бер, айтчың, эмнең кем ушу? Эзибийдин го мэмди, эмнени чечем мен ушу? Кайрадан бренд түптөйм деп кыйналып, мага не пайдаң, ай, тиги кытайдын турса Темусу.